Ноокаттын Арал айылында жайгашкан Алымкул Үсөнбаев атындагы орто мектептин мугалими Айгүл Исраилова бүгүн жаңы ачылган мектепте сабак өтө баштады. Буга чейин эскилиги жеткен имаратта билим берип келген мугалим жаңы окуу каналар алар үчүн кыял болгонун айтат. Эски мектепте аябай баягы нымдуулугу ашыкча болчу да, балдардын, окуучулардын, анан мугалимдердин ушул жерде өмүр бою иштеп жаткан мугалимдердин ден соолугуна, окуучуларыбыздын ден соолугуна абдан терс таасирин тийгизип келди. Билим берүүгө шарт жок болсо, толук кандуу билим берүүгө мүмкүн эместигин биз өз көзүбүз менен, жөн терибиз менен сезип келдик. А бүгүнкү күндө ушунчалык шарт турганда биз сөзсүз түрдө иштейбиз жана окуйбуз. Бүгүн ачылган 225 орундуу заңгараган имарат болгону 9 айда курулуп бүткөн. Ал үчүн мамлекеттик казынадан 118 миллион сом бөлүнгөн. Билим ордосунун ичинде заманбап шарттар, жаңы багытта кесиптик билим берүүгө ылайык мүмкүнчүлүктөр бар. Жылытуу системасы, спорттук, актылык залдарына чейин толук каралган. Азыр бизди эң кубандырган компьютер канасы, ал жерде компьютердик комплекттер 14 дана, андан кийин интерактивдүү панель менен камсыз болду. Ошондой эле STEM багытында химия, физика, биология кабинеттеринде лабораториясы менен, андан кийин ошол химия кабинетинде реакция жүргүзүү үчүн шарттар түзүлгөндүгү. Андан кийин дагы бир кубанычтуу жагдай айта кетүүчү белгилечү жагдай. Технология канасы ал кыздар жана балдар үчүн эки түрдүү. Окуучулар аябай окушат болчу, бирок баардыгы жаңы билим уясынын ачылышын окуучулар дагы зарыга күтүп келишкен. Анткени алар окуган эски мектепте толук кандуу билим алуу үчүн зарыл шарттар болгон эмес. Мурда эски мектепте технология, химия, биология сабактарынан кыйналчубуз. Баягы практика кылганга класстар жетишсиз болчу. Анан биз азыр болсо баары бир практикалык класстар боюнча класстар кеңири болуп калды. Бизге баардык шарттар менен курулду. Ошонусу менен аябай жакты. Ушу канча жылдан бери эскилиги жеткен мектепте окуп келгенбиз. Канча жылдан бери жогору жака ушул тууралуу кабар берип, мына бүгүн өзүбүздүн каалаган нерсебизге жетип отурабыз. Бул жаркыраган мектебибизде баардык шарттар карылган. Мисалы үчүн мурда бизде технология кабинеттери жетишсиз жок болуп келген болсо, мына бүгүн жаркыраган мектепке кирип отурабыз. Алымкул Үсөнбаев мектебин бүтүрүп, быйыл бүгүн тапшырып атабыз. Аталган мектеп эки нөөмөт менен билим берет. Жалпы 467 окуучу билим алат. Сыймык Марат уулу, Мунар Арзыбек уулу, ЛТР, Ош облусу.